Assalamu alaikum. Ардактуу замандаштар, урматтуу Чабармак каналынын көрүүчүлөрү, жалпы кыргызстандыктар, саламатсыздарбы? Мен бүгүн Баткен шаарындамын. Бүгүн 31 август Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнүн 30 жылдыгы Баткен шаарында дагы өзгөчө шаң менен белгиленип жатат. Мен азыр ошол майрам болуп жаткан Баткен шаарынын Борбордук стадионунун жанына келдим. Эскертип кетсем, бизде Баткен шаарында адаттагыдай ар бир майрам ушул сиздер көрүп турган Баткен шаарынын Борбордук стадионунда орун алмакчы. Мен азыр кирип баратам. Бүгүнкү күндө майрамдык иш-чаранын урматына ар кандай спорттук түрдөгү оюн зооктор, андан сырткары маданий иш-чаралар дагы бүт баары толук орун алмакчы. Андыктан сиздер менен чогуу бүгүнкү Баткен шаарында болуп жаткан 30 жылдык майрамдын урматына 30 жылдык майрамдын урматына белгиленген салтанатты бирге сиздер менен көрмөкчүбүз. Ошол Баткен шаарынын Борбордук стадиону бул тарабында болсо атайын бак бар, бул жакта дарактар тигилип, азыркы учурда майрамда тамак аштын бүт баары дал ушул бакта орун алган. Келген коноктор, келген майрамдык кылып келген элдер бүт баары ушул жерден тамактанып жатышат. Ал эми бүгүнкү иш-чарада айтып кетишти, Кудай буйрса, көргөзмөлөр да орун алмакчы. Баткендин тарыхындагы, Баткендин маданиятынын даңазалаган, Баткендин улуттук тамак ашын даңазалаган көргөзмө дагы бүгүнкү чыгарылышта, бүгүнкү ушул майрам салтанатта орун алмакчы. Дал ушул жерде бүгүнкү Баткен шаарындагы Баткен тамак ашын даңазалаган, Баткен улуттук кийимдерин даңазалаган көргөзмө мына ушул жерде саат 4:30-5-терде орун алмакчы. Андан ары маданий иш-чаралар бүт баарыны сиздер менен чогуу бүгүнкү чыгарылыштан көрөбүз. Бул жерде шашлыктар бышып жатат, мынакей. Караңыздар. Дагы ушундай сонун Баткен шашлыгы. Салам алейкум, кандайсыз? Келген коноктор, Баткен шаарынын тургундары ушул жерде шашлык жеп, тамактанып, бүгүнкү майрамдык маанайды өтө сонун тосуп жатышат. Ал эми бул тарапта болсо атайын спорттук оюндар уюштурулуптур. Мен азыр ошол жака баратам. Теннис боюнча, шахмат боюнча, андан кийин лейлек күрөшү дагы бүгүнкү майрамда көрсөтүлөт. Ушул жерде күрөш дагы орун алмакчы. Азыркы учурда бул жерде теннис оюну жүрүп жаткан учуру. Ал эми бул тарабында болсо шахмат оюну жүрүп жатат. Assalamu alaikum. Bayramыңыздар менен. Бүгүнкү спорттук оюндарды көргөнү Баткен областынын губернатору Абдикарим Алимбаев агабызга келди. Kimde kim karmangan işini jakşı atkарса эле Кудай кааласа өлкөбүз өнүгөт. İşingizlerge daim ийгилик болсун. Эми жутубузга тынчамак болсун. Кичине кыскарман бар. Биздин шахмат иштерген кичине жакшыраак бир нерсе бөлүп койсун, бир боогон алып кушка жем бергендей 2-3 бөлүп коет да. Biz өлкөбүздө эгемендүү. Муну андыр карап койсундар дейбиз да. Аксакал ставканын анасын айтып билдирип койду. Сол биздин айтайын. Болуптур. Арзан иштебиз сиздер менен. Бизгинди формачты билебиз. Ошол буйруса иштейбиз баарыбыз. Баткен областынын губернатору, президенттин Баткен областындагы ыйгар муктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев өзү да бүгүнкү оюнду көзөмөлгө алып, майрам салтанатта өзү катышып турат. Андан тышкары Баткен шаарынын мэри Имамназар Бурканов агабыз дагы. Мэриядан спорт комитеттерин башка бирөөнү сайып коюш керек. Ошол агим. Жанагыдай жоопта биз болуп атат. Кудай кааласа болуп атат. Токтоткула Кудай кааласа болуп атат. Эгер адам турса Кудай каалайт. Эгер адам турбаса онун да каалабай болот. Ошол жоопкерчилик чык бир адам. Мынакей оюнда кызуу уланып жатат. Кара.
Raketkani munda qilchi. Hey. Gel. Prizingizni qo'yaveramiz. Kim bor? Hozirgi chog'da gubernator Аңауыз o'zi o'yin tennis o'ynab yotganchilar. Buna açılmaz. Mana priz. Ketdi. Oo, sen anda seni yapma kaç yaştasın? Ben eğiliyorum. Ben seninle kıyımda oynuyorum. Ketdi mi? Kimse ne oldu? Şu var, bu oynamam nasıl var? Sen de be. Yavaş yap, top kurşun. Bir. İki. Bravo, çıkar. Ekiden paraça, ekiden. Bir iki. İki. Arkadaşlar Kurbanbek Palvan, at kurçan. Çok kurçan Palvan, bozadırdan. Üç asko bollasıydı. Versin mi? Sağ olasın. Mayramız var mı? Kardeş. Бұл жерде осы гил қойылып тұр. Гил көтерілу дағын атайына балбандар күш сынасып жатады. Bu жерде таш көтөрүү боюнча неберселер өткөн. Мезгил берип, маналары жоктой болот. Бирок мана жаш элдер. Болды. Қанша килограмм екен? 24. 24 килограмм екен. Урматтуу көрүүчүлөр, 24 килограмм ташты көтөрүү боюнча балбандар атайын күч сынап жатышат. Таза жеңишке Kurçan Palvan. Азыр губернатор өзү дагы 24 килограмм ташты көтөрүп көрүүнү чечти. Азыр көрөбүз. Bir golda götüreyim abla. Sekiz, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30, 35 жолу болду. Губернатор 35 жолу 24 килограмм ташты көтөрүү менен көпчүлүккө үлгү болду десек болчудай. Мына ушундай урматтуу көрүүчүлөр, Баткенде майрам өзгөчө белгиленип жатат. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн катышуусу менен аябай сонун белгиленип жатат. Спорттук иш-чаралар дагы түр менен бүгүнкү майрамда өтүп жатат. Бул жерде дагы бир спорттук оюн.
Otuz beş жолу 24 кайран ташты көтөрүү дагы анча-мынча инсан колдон келе бербейт. Биздин генерал полковник губернатор Баткен областынын губернатору Абдикарим Карбекович өзүнүн көтөрүп көпчүлүккө үлгү болду. Бул тарабында урматтуу көрүүчүлөр, спорттун дагы бир түрү арка тартыш оюну дагы болуп жатат мына. Арка тартышты дагы көрөлү. Азыр команда болуп, балдардан түзүлгөн команда, эки команда болуп, азыр аркан тартышып жатат. Кыргыз улуттук оюндарынын бири ушул оюндагы. Ой, азамат таткыла. Аркан үзүлүп кетти. Урматтуу көрүүчүлөр, ал бул жерде күрөш оюну башталып жатат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде азыр Баткен районунун акими, Баткен областынын губернатору, шаардын мэри, бүт жергиликтүү бийлик өкүлдөрү бул оюнга өзү күбө болуп отурушат. Leylek kurar. Hoppa! Hadi gençler, sokulacağım olan geçti. Baba. Hücumlar Mayramlık olan talapları olsun. Ушундай улуттук оюндар менен бүгүнкү Баткен шаарындагы Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына арналган майрамдык иш-чара аябай сонун өтүп жатат. Сиздер кийинки чыгарылышта дагы сөз түрдө көрүңүздөр. Кийинки чыгарылышта Баткен шаарындагы бүгүнкү боло турган маданий иш-чараларды дагы чагылдырып бермекчибиз.
башында сіздерге айтып кеткендей, улуттук көргөзмө дагы орун алмакчы. Көргөзмөдө Баткендин улуттук тамактары, Баткендин улуттук кийимдери, ууз кийиздери, лейлек килемдери бүт баарыны сиздер кийинки чыгарылыштан сөзсүз түрдө көрө аласыздар. Андыктан биздин Чабарман канал менен бирге болуңуздар.